Кыргыз-Казак чек арасында жүздөгөн кыргызстандык жүк ташуучу унаалар кезек күтүп Казакстан тарапка өтө албай турат. Көйгөй жарым айдан бери чечилбей вице-премьер абалды оор деп баалаган. Чек ара бекетиндеги унаалардын узундугу 7 чакырымга жеткени айтылган. Бир жумала эле ушундай болуп атат. А мурун деле болуп келген. Дагы деле ошол. Үмүт кылып атканбыз да. Мисалы, таможный союзга кошулса, кичине мындай жеңил деп калабы деп. Жобо. Просто жүктөп бараткандар бар. Жатышат морковка, пияз дегендер, картошка, мартошка. Алар эмне болот эми? Чиркет эт эми. Мына ушундай бажы тоскоолдуктарын алуу максатында Кыргызстан Евразия экономикалык биримдигине мүчө болгон. Андагы ЭЭКте 9 министр отурса, алардан 2 кыргызстандык. Эгерде алар өлкөнүн кызыкчылыгын коргой алышпаса, Кыргызстан 2 министрди тең чакыртып алыш керек. Жогорку кеңештин тармактык комитетинде мына ушул маселелер козголду. Панкратов азыр анан мурунку МИТ'in стат секретарі, мен азыр фамилиясын унутуп, Кайкиев. Сайбайч, ошол биздин барган министрлердин бир жасаган ишин биз көрө элекпиз да, бир чечим алган, же Кыргызстандын кызыкчылыгын коргогону бир мисал келтирип бере аласыңар ба? Эмне маселе чечти? Анан бүгүн ушу чечип, ошол эле чечет деген ишенесиңер ба? Биздин өкүлдөр эмес, булар уже ЕЭКтин министри болуп, бул эл аралык уюмдун министри болуп саналат да. Бирок баягы мен ойлойм, ички дүйнөсү менен, патриотизм менен биздин кызыкчылыктарды колдош керек деп. Кыргыз-Казак чек арасындагы чырдуу жана сырдуу иштер муну менен бүтпөйт. Кечээ 8 июнда Казакстандын финансы министрлиги маалымат тараткан. Анда эки өлкөнүн экспорт менен импорт боюнча маалыматтарында 10 эселик айырма бар экени жазылган. Андагы маалымат боюнча, акыркы 1,5 жыл ичинде жүргүзүлгөн текшерүүлөрдө Кыргызстандан Казакстанга өтүүгө аракет кылган жүк ташуучу унаалардын басымдуусу мыйзамсыз жасалма документтер менен жүргөндүгү аныкталган. Товарлардын 98%нын аталышы өзгөртүлүп жазылган. Кыргыз тарап 2019 жылдын 9 айында Казакстанга экспортту 18 миллиард тенге болду деп маалымдаса, коңшу өлкө 186 миллиард тенге деп көрсөткөн. Комитет төрагасы коңшу өлкөнүн бул маалыматты таратышы эл аралык арайнада Кыргызстандын абройуна шек келтирип жатканын айтты. Эмне үчүн али кечээ экономика министрлиги буга жооп кайтарбай жатканын сынга алды. Ал эми министрлик маалыматты иликтеп, төгүндөп жатабыз деп билдирди. Деп мындай бир олуттуу маалыматтарды жарыялап атат да. Алар ошону негиз кылып, ошол бүгүнкү күндө мына 7 километрге чейин жетип атат кезектер. Канчалаган ишкерлерибиз, биздин жарандарыбыз жапа чегип атат ал жерде. Бул боюнча сиздер бир расмий же төгүндөп же бир кандай бир реакция бере элексиздер? 3 күн болуп калды ошол маалыматтын чыкканына. Мен жакшы түшүнбөй калдым. Демек Казакстандын каржы министрлиги жарыялаган маалыматты сиздер төгүндөп атасыздарбы расмий түрдө? Албетте, биз аны иликтеп, төгүндөп эметип атабыз. Жанда жарыя кылбайсыздарбы? Расмий түрдө жарыя кылбайсыздар. Биз мен көрбөй жатам эч жерде. Сиздерден реакция болуш керек эле да. Бул эми чоң айып, бизге чоң күнөө коюлуп атат да. Биздин эл аралык аренада биздин мамлекетибиздин имиджи болуп көрбөгөндөй жапа чегип атат. Анан ким бул расмий өкмөт сиздер төгүндөбөсөңөр анан ким төгүндөйт? Эгерде ал жалган болсо. Биз ал суроо боюнча мына 2 күндөн бери жолугушуп атабыз. Көчө да бир отурум болду. Бизде бул бизде далилдечү бүт эмелер бар, маалыматтар бар. Коңшу өлкөлөр менен товар алмашуудагы нааразычылык жараткан дагы бир жагдай электр энергиясына байланыштуу. Эмне үчүн Кыргызстан коңшу өлкөлөргө сууну арзан сатып, бирок электр энергиясын кымбат сатып алат? Бул суроо эл өкүлдөрү тарабынан кабыргасынан коюлду. Эле суроолор болчу. Эмне үчүн Кыргызстан биздин коңшуларга сууну арзан сатып, анан кайра электр энергияны кымбат сатып алат? Ошого так анык жооп бере алган жок да. Ошонун баалардын анан айларына айга жараша эмес да, сезонго жараша. Так кылып билип бере алат, түшүндүрө бере аласызбы? Кыргызстан канча электр энергия керек десе, ошончо сууну коюп берип, электр энергия өндүрөт. Ал аккан суу Өзбекстан, Тажикстан, Казакстан болуп агып өтүп кетет. Аны үчүн эч кандай акы төлөө же мындай бир башка бир выгода көрүү маселеси каралган эмес. Деги эле сууну сатуу маселеси дагы каралган эмес. Мурда 90-жылдары водно энергетический баланс деген болгон. Мисалы үчүн суу чыгарсак, ошол бир куб сууга бир куб газ берчү ТЭЦ-ке иштеткенге кышында. Туурабы? Эми азыр андай жок.
Biz gazdı satıp alıtağız, neftini satıp alıtağız. Bu bizden jaygaşkan yerimiz toolu bolgonduktan bizde de baylık şu suda. Şu baylığıbızdı mına ekonomikalık kriz bolup turganda koldonsak jakşı bolot ele. Улуттук энергия холдингтин төрагасы Айтмамат Назаров суу эң арзан ресурс деп баалады. Аны менен катар сууну сатуу практикасы ишке аша элек деген кошумчалады. Мындай пикир менен айрым экономикалык эксперттер макул эмес. Тескерисинче алдыңкы 10 жыл ичинде суу Борбор Азиядагы эң баалуу ресурска айланышы мүмкүн экендигин айтышат. Ашыкча төлөбөй көйсөң келип кыркып кетип атпайбы? Эмне үчүн биз башка өлкөлөргө мындай бесконтрольный эле баасын карабастан берип атабыз. Казакстан жанагы токтогул кесин соосактагычтарды кошо кайтаруу, ошолорго ремонттоо маселелерине карап келет. Өзбекстан таптакыр көнбөй атпайбы? Мына ушул маселеге келгенде биз дагы өзүбүздүн колдогон рычагты пайдаланып, мына жаңы бийлик келди, ошолор менен тең ата сүйлөшө турган биздин жетекчилер болбой атат. Ошондой эле тармактык комитеттин жыйынында сууну тышка сатуу боюнча атайын механизмдер, долбоорлор иштелип чыкпай жатканы, колдо бар алтындын баркы жок болуп жатат деген негизде сунушталды. Мындай сунуш убагында Турдакун Усубалиев тарабынан да көтөрүлгөнү айтылды. Роза Акматтян кызы Зайырбек Абдукеримов, 7-канал, Ош. Конечно, вынужден поставить. Анда артка албасаңыз, мен анда